Я Абдуманапова Айдина, живу в городе Бишкек. Я пришла к Кубанычбек-Пайке с диагнозом моего сына ЗПРР — задержка психоречевого развития. До того, как прийти к нему, мы посещали разные центры развития, мы посещали разных врачей. Наверное, не осталось невропатологов, которых мы посещали, к которым мы ходили. К самым лучшим невропатологам мы пошли. Поставили ему изначально диагноз ЗПРР с РАС. РАС — это расстройство аутистического спектра. У него были стимы, он постоянно крутил что-то в руках, у него были крики, истерики постоянные. Все это не сразу развилось. В 2 года мы переболели инфекционной болезнью, и после этого у него начались такие стимы, и речь начала пропадать. Он абсолютно перестал понимать меня, не отзывался на имя. Затем мы с мужем постоянно искали врачей, постоянно искали разные методы, способы, чтобы вылечить своего ребенка. Так как принять это было очень трудно, особенно для моего мужа, принять то, что его сын болеет вот так вот, с задержкой речи, задержкой психоречевого развития, ему было очень трудно. И мне было очень трудно психологически, я была подавлена. Иногда уже мне пришлось принять это, я думала, что это на всю жизнь уже останется. Но я не отчаивалась, надежда была всегда у меня. И я узнала о Кубанычбек-Пайке, и мы пришли к нему. Как мы попали к нему, он сразу нас принял хорошо, он его посмотрел, он сказал, что с ним все хорошо, надо только чуть-чуть подлечить. То есть такого прям сильного, то, что он аутизмом болеет, он сказал, такого нету. Поставил нам диагноз, что то, что у него просто задержка развития, ну там не сильная задержка. Прочитал нам молитву на воду, и мы начали пить эту воду. Затем мы прошли курс лечения, пили чаи целебные. И после этого результат долго себя как бы не стал ожидать, и мы быстро увидели результат. Он начал говорить. Самое первое, он начал понимать и отзываться на свое имя. И если откликивала я его имя, он сразу начал поворачиваться. А до Кубанычбек-Пайке он практически не отзывался на свое имя. Ему было все равно, с кем он пойдет, а сейчас он уже начал разбирать, кто его мама, кто его папа. Еще в еде он не кушал, много продуктов он не кушал. Он кушал в основном только рис. А после лечения он начал кушать практически все подряд. Также с силами и молитвами Кубанычбек-Пайке мы попали в логопедический садик государственный, о котором тоже многие умалчивают. И так получилось, что сейчас мой сын там староста группы. Он там, как его учительница-воспитательница говорит, он ее правая рука, он постоянно ей помогает, он помогает ей практически во всем. Нам врачи ставили диагноз задержка психоречевого развития с РАС, это аутизм. Говорили, что вряд ли такие дети вылечатся. А сейчас, если подытожить, мы пришли к тому, что мой ребенок абсолютно нормальным стал, нормотипичным ребенком. Он полностью разговаривает, все понимает, он поет, и в садике он сейчас лидер группы. Также еще хочу добавить то, что до Кубанычбек-Пайке мы практически на лечение ребенка тратили по 100 тысяч. Приходилось все, что зарабатывал муж, все, что зарабатывала я, да, даже если мизер, мы старались вот все тратить на ребенка. А по 100 тысяч мы лечили его практически 1,5 года. А пришли к Кубанычбек-Пайке и вылечились, и, честно говоря, за полгода и даже меньше. Но мы еще не закончили лечение. У нас еще лечение продолжается. Мы еще стоим на учете. Мы пришли к Кубанычбек-Пайке в феврале 2023 года. Это была суровая зима, если честно. Мы ходили зимой в слякоть.
ездили несмотря ни на что, и всегда нас там принимали очень хорошо. Это такое светлое место. И результат у нас появился буквально через 2 месяца. Через 2 месяца после похода мы попали в садик, прошли комиссию, попали в садик. Ближе к лету он начал уже разговаривать хорошо и начал уже учить стихи. А сейчас он уже поет. Я очень благодарна Салима Кубанчбек Байке, благодарна Всевышнему, то, что он наставил меня на этот путь, потому что я была потеряна, я не знала, что делать. И Алла Таалама чоң ыраазычылык билдирем. Ауzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Бұл Адина деген қызыбыз 2023 жылы Санжар аттуу 4 жашар баласын алып келген. Сүйлей албай атыптыр, айнанан чөйнөгө көңүл бөлбөйт, маани бербейт, тили чыкпай атыптыр, сүйлей албай жатыптыр, болдуртуктап. Анан экинчи койгон диагнозу бул аутизм деп коет. Аутизм дегенди билесиздер, бул дагы жаман диагноз. Айык ушуна көп убакыт кетет, медицинада көп каражат кетет. Ошондой диагноз менен келген бул кыздын баласынын медицинскалык выпискаларынын бардыгы бар. Бизге чейин коюлган диагноздору, дарыланып сураткандагы диагноздору, анан бизден кийинки дарыланганда дагы медицинский заключение выпискалар бар. Мен ар бир айтып аткан сөзүмө Кудай тобо дейм. Бул биз айтып аткан нерсе бир реклама эмес, шоу эмес. Мына биздин кыргыздарда жакшы макал бар. Ар ким өзүндөй ойлойт дейт. Уур адамдар өзүндөй уур ойлойт экен. Тур адамдар өзүндөй тур ойлойт экен. Анан бул жерде айткан сөзүмө Кудай тобо мен реклама кылган жокмун. Мен кимди реклама кылып атам? Мен жаратуучу Аллах Тааламды айтып атам. Азыркы мезгилде Кудай Таалама ишенбей калдык. Баарыбыз акчага ишенип калдык, байлыкка ишенип калдык, бийликке ишенип калдык, адамдарга ишенип калдык деп. Кудай Таалам башка жакта эле калып калды, биз башка жакка кетип калдык. Биринчи Кудай Тааланын астында жооп бересиң. Кудай деп сүйлөгөн сөзүң үчүн адамдан адам коркпойт. Кээ бир учурда мыйзамдан коркпошу мүмкүн. Бирок Кудай Тааладан коркуш керек. Кудай Тааланын сурагынан эч жака эч ким кача албайт. Бир дагы адам Алланын сурагынан качып кутула алган эмес. Кудай Тааланын астында жооп беребиз. Бул жерде бир дагы ашыкча тамга сөз жок. Бул актануу же мактануу эмес. Менин айтайын деп аткан оюм, Кудай дейли, Кудай Тааланын бар экени чындык. Ааламды жараткан Кудай, ааламга бизди да жараткан Кудай. Ошон үчүн Кудай Тааланын колунан келбеген эч нерсе болбойт. Жаратуучу деп айтып атабыз. Анан эми жаратуучум адамдарды дарылай тургандай, ар кандай илимдерди берген деп. Медицина илими бар, элдик медицина, официальный медицина, андан кийин Куран бар деп атабыз. Менин азыркы айтып атканым, биринчи Кудай дейли, экинчи Кудай Тааламдын жаратканы дин, пайгамбарыбызга ишенели жана пайгамбарыбыз бизге үйрөтүп таштап кеткен Куранга ишенели деп. Мен мурдагы берүүлөрдө да айттым да, Курандан күчтүү Курал болбойт, Курандан күчтүү дары болбойт деп. Курандын дарычылыгы бар. Мына ушул коюлган диагноз боюнча биз Куран менен дарыладым мен. Адамдар азыр сурап атат, кандай чөп ичиш керек экен, эмне менен дарылайт экен деп. Азыркы мезгилде биздин адамдарда сабыр кетип калды. Сабыр жок. Мен мына 30 жыл киши дарыладым десем, 30 жылда эмне уккан жокпуз дейт. 30 жылдан чыксак реклама кылып атасың дегендей. Айланайын, кандай кылганда жагасың? Катуу бассаң, таскаксың, жай бассаң, аксаксың дейт. Шуну баягы маргим өзүнүн түшүнө жараша кабыл алат экен. Бул жерде Санжар деген уулубуз бир 3-4 айдан кийин биздин берген дарылар менен 2 курс лечение алды окшойт. Биздин дары ушу Курани Каримдагы шифа берүүчү аяттар менен сууга окуп дем салып беребиз, чайга окуп дем салып беребиз. Кыргызча айтканда, медицинанын термини менен айтканда дары жасап беребиз. Андан сырткары өздөрүнө да окулуп дем салынат. Андан башка менин эч куралым жок. Башка дарым деле жок. Куран гана. Ушу Курандан шифа тапты. Азыр ушу Адина деген кызыбыз өзү айтып атат. Балам мурда сүйлөгөнү менден башка киши түшүнчө эмес, сүйлөй албайт эле деп. Азыр Кудай асыры сүйлөп калыптыр. Садикке барып калыптыр. Балдардын арасында лидер болуп, староста группа болуп атат деп. Ата-энесинин кубанычы мындай чексиз болуп атат.
Мага келип рахматын айтып, мына балаңыз жакшы болду, айыкты деп атат. Мен Кудай дегиле, мына Кудай Тааламдын күчү, келме жаттагыла, Куран жаттагыла, намазга жыгылгыла, Кудай дегиле. Мына Кудай Таалам берди белекти. Бул жерде мен ошо айтайын дегеним, азыркы мезгилде биздин балдарда көп жаш балдардан аутизм, сүйлөбөгөн балдар, укпаган балдар, көрбөгөн балдар көп болуп атат. Медицинадан дагы айыгат бул. Медицинадан айыкпай турган түрлөрү дагы бар. Курандан айыга тургандарын биздин айыктырып, көрбөй жүргөн врожденный глаукома дегендер болгон, көзү сакыр сокур көрбөйт деген. Алардын көргөндөрү болду. Укпайт деген балдар уккандары бар, сүйлөбөйт дегендер бар, сүйлөп аткандар бар. Бул Кудай Тааламдын кудурети күчтүү, жаратуучу дейт. Аллах Таалам ушундай кереметтерди жаратып коюптур пенделерине. А пенделер ошону пайдалана албайт экенбиз. Бардык нерсе ыклас дейт, ишеним. Бул Куран кандай адамдарга таасир берет? Ыклас кылып ишенген адамдарга. Ыклас жок жерде шифа жок дейт. Ишеним болуш керек. Аллаха, динге, Куранга, андан кийин ушу сени дарылап аткан дарыгерге дагы канчалык бир деңгээлде ишеним болуш керек. Кудай Таалам ушул улуу Санжарга чың ден соолук берсин, узак өмүр берсин, ден соолугунда оору кеселдерге шифа берсин.